Hello. Окутуу видео көнүгүүлөрүнө кош келиңиздер. Бул видео көнүгүүдө биз сиздер менен англис тилинде суроо түзүүгө көнүгөбүз, бирге тапшырмаларды аткарабыз. Видео көнүгүүлөрдүн эрежесин бир кайталап алалы. Тапшырмаларды өз алдынча аткарыш үчүн видеону паузага коюп туруп, анан аткарууну унутпаңыздар. Кийинки эреже сабактар натыйжалуураак болуш үчүн кагаз калем даярдап алып, жазып турсаңыздар жакшыраак болот. Анан эң акыркы эреже бул менин артыман кайталап сүйлөмдөрдү өз алдынча окуп турушуңуздарды сунуштайбыз. Биз буга чейин англис тилинде суроо түзүү боюнча 2 сабак өткөнбүз. Англис тилиндеги суроонун 2 түрү менен таанышканбыз. Азыр ошол темаларды чакан бир сыйра кайталап алып туруп тапшырмаларга өтөбүз. Эсиңиздерде болсо, англис тилиндеги сүйлөмдөр, суроолор түзүлүшүнө жараша 2 группага бөлүнөт деп айтканбыз. Биринчиси ооба жок суроолору. Бул суроолорго биз ооба жок деп жооп бере алабыз дегенбиз. Алардын түзүлүш формуласы төмөнгүдөй экен. Биринчи жардамчы этиш коюлат экен, андан кийин сүйлөмдүн ээси, баяндоочу жана кошумча сөз экен. Is she okay now? Ал жакшыбы азыр дейт. Кийинки бул do you like shopping? Сага шопинг жагабы дейт. Байкасаңыздар, ооба жок суроолору бизге 2 жардамчы этиштин жардамы менен түзүлөт экен. Бул to be жана туду жардамчы этиштери. Алардын баарын бир сыйра кайталап алуу үчүн өткөн сабактарга кайрылсаңыздар болот. Биз болсо экинчи суроонун тобуна өтөлү. Экинчи суроолордун тобу бул WH суроолору болчу. Атайын суроолуу сөздөрдүн жардамы менен түзүлгөн суроолор экен. Бул суроолорго биз толук кандуу жооп беришибиз зарыл экен. Анан булардын түзүлүшү ооба жок суроолоруна окшош экен. Болгону суроонун башында жардамчы этиштин алдында суроолуу сөз турат экен. Мисалы, what do you like? Сага эмне жагат? What суроолуу сөзү, жардамчы этиш туду, сүйлөм ээси you, баяндооч болсо like кыймыл аракети. Экинчи мисал, where is she from? Ал кайдан болот дейт. WH суроолорун түзүү үчүн албетте WH суроолуу сөздөрүнүн тизмесин билүү зарыл. Аларды дагы бир сыра кайталап алалы. Who ким, what эмне, why эмнеге, where кайда, how кандай, кантип, how many how much канча, which кайсынысы, whose кимдеги. Слайдтарды паузага коюп бир сыра кайталап алсаңыздар болот бул маалыматты. Биз болсо көнүгүүлөргө өтөбүз. Биринчи көнүгүү exercise 1. Боштуктарды толтуруу. Бул көнүгүүдө сиздер боштуктарды туура суроолуу сөз менен толтурушуңуздар зарыл экен. Мисалы, боштук do they live? Where do they live? Алар кайда жашашат дейт. Бул жака кайда деген суроолуу сөзүн толтуруп койдук. Анда эмесе видеону паузага коюп, боштуктарга тиешелүү суроолуу сөздөрүн коюп чыгыңыздар. Азаматсыздар, суроолорду толтуруп, боштуктарды толтуруп жетиштиңиздер деп ишенем. Эгер бүтсөңүздөр, бирге жоопторун карап алалы. Answer key. Why is she crying? Ал эмне үчүн ыйлап атат? How did he fix the computer? Ал компьютерди кантип оңдоду? How many apples can you eat? Канча алма жей аласың? How much sugar do you have? Канча шекериң бар? Канча кум шекер бар дейт. Who is your father? Атаң ким? Сенин атаң ким дейт. Азаматсыздар, анда эмесе экинчи көнүгүүгө өтөлү. Exercise 2. Сүйлөмдөрдү которуу. Бул тапшырмада сүйлөмдөрдү англис тилинен кыргыз тилине которушуңуздар керек. Мисалы, how much is that toy? Тиги оюнчук канча турат дейт. Анда эмесе видеону дагы бир жолу паузага коюп, өз алдынча суроолорду кыргыз тилине которуңуздар. Азаматсыздар, сүйлөмдөрдү которуп жетиштиңиздер деп ишенем. Анда чогуу жоопторду карап алалы. Answer key. Who is your grandpa? Сенин чоң атаң ким? What is your friend Aida's favorite game? Сенин досуң Аида кайсы оюнду жактырат? Where does Азамат live? Азамат кайда жашайт? When is the Independence Day of Kyrgyzstan? Кыргызстандын эгемендик күнү качан? How many days are there in a week? Бир жумада канча күн бар дейт. Азаматсыздар, анда эмесе акыркы көнүгүүбүзгө жылалы. Exercise 3. Үчүнчү көнүгүү сүйлөм түзүү. Бул тапшырмада сөздөрдү туура катарга коюп, сүйлөмдөрдү түзүшүңүздөр зарыл экен. Мисалы, have sister you do
Do you have a sister? Кеттик анда эмесе, видеону паузага коюп, суроолордун сөздөрдү туура иретке коюп сүйлөмдөрдү түзүңүздөр. Азаматсыздар, тапшырманы аткарып жетиштиңиздер деп ойлойм. Анда чогуу жоопторун карап алалы. Is your favorite color green? Сенин сүйүктүү өңүң жашылбы? Are they from Талас? Алар Таластанбы? Do you like курдак? Сага курдак жагабы? Is her cat black? Анын мышыгы карабы? Is she playing тогуз коргоол? Ал тогуз коргоол ойноп атабы? Азаматсыздар, менин оюмча көнүгүүлөрдүн баарын аткардыңыздар деп ишенем. Кийинки сабакта биз сиздер менен англис тилинде соода кылууну үйрөнөбүз. Бул арада бизге катталып, лайк басып, колдонмоңузду жүктөөнү унутпаңыздар. Ал жактан кошумча сабак тесттерди тапсаңыздар болот. Кийинки сабактарга чейин жолугушканча.